Кылбек Жапаров селден жабыркагандарга компенсация төлөнүп берерин айтты. Аксыда 500 тонна мөмө жемишти сактай турган логистикалык компания курулду. Телеграм командасы Дуровко коюлган доо боюнча билдирүү кылды. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Ысык-Көл облусуна болгон жумуш сапарынын алкагында селден жабыркаган айылдарды көрүп чыкты. Бул тууралуу министрлер кабинети билдирет. Анда Минкап төрагасы Садыр Аке айыл аймагынын Темир айылында болду. Жабыркаган аймактардан кабар алган Акылбек Жапаров келтирилген зыяндын көлөмү менен таанышып, жабыркаган чарбаларды кыдырып, учурдагы абалга жеринде баа берди. Ал жергиликтүү бийлик өкүлдөрү ошондой эле өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери жана айыл тургундары менен өзгөчө кырдаалдын кесепеттерин жоюу боюнча зарыл чараларды сүйлөштү. Ал ошондой эле селден жабыркаган үйлөрдү калыбына келтирүү үчүн мамлекет тарабынан компенсация төлөнүп берилерин билдирди. Колунда жокту аларды айтпадым, өзүнчө жана 211-ден өзүнчө бөлүп ага бергиле сөзсүз жардам беребиз. 31 август эгемендүүлүк күнүндө коопсуздук чаралары күчөтүлөт. Бул тууралуу ички иштер министри Улан Ниязбеков онлайн кеңешмеде билдирди. Анда өлкө аймагындагы коомдук саясий абалга кедергесин тийгизген факторлорго бөгөт коюу, элдин коопсуздугун камсыздоо жана укук бузууларга жол бербөө иш-чараларын күчөтүү маселелери каралды. Министр эгемендүүлүк күнүнө арналган ар бир иш-чарада милиция кызматкерлери коомдук коопсуздукту жогорку деңгээлде камсыздоону тапшырды. Маданий иш-чаралар өтө турган жерлерде жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо чараларын дагы күчөтүү керектиги айтылып, ар бир жетекчи кол алдындагы кызматкерлерин көзөмөлгө алууларын эскертти. Аксы районунда жалпы 500 тонналык мөмө жемишти сактоочу логистикалык компания ачылды. Бул тууралуу айыл чарба министрлиги билдирет. Ишкана сезон убагында 10 ашуун жергиликтүү тургунду иш менен камсыз кылат. Анын системалык баасы 22 миллион сом. Ошондой эле аталган райондун Жергетал айылында мөмө жемиштин кагын кайра иштетүүчү логистикалык борбор сентябрь айынан тартып толук кандуу ишке берилет. Ишкананын курулушу жана керектүү жабдык менен камсыздоого жалпысынан 26 миллион 800 миң сом сарпталган. Борборду кара өрүктүн кагын кайра иштетип, таңгактап даяр продукцияны Казакстан, Россия жана Өзбекстанга экспортко чыгаруу каралган. Ишкананын кубаттуулугу күнүнө 50 тонна мөмө жемишти кайра иштетүүгө мүмкүнчүлүк берет. Кыргызстанда көмүрдүн баасы мамлекеттик жөнгө салууга алынат. Бул тууралуу экономика жана коммерция министрлиги билдирет. Көмүрдүн баасынын өсүшүн алдын алуу жана калкка жеткиликтүүлүгүн камсыз кылуу үчүн 2024 жылдын 15 сентябрынан тартып Кыргызстанда көмүргө баа 90 күнгө мамлекеттик жөнгө салууга алынат. Монополияга каршы жөнгө салуу кызматы бул чараларды көзөмөлдөйт деп айтылат маалыматта. Кыргызстандын эркин күрөшү боюнча өспүрүмдөр курама командасынын мүчөсү Өмүрбек Асан уулу Иорданиянын Аман шаарында өткөн дүйнө чемпионатынын алтын медалына ээ болду. Балбан 60 килограммга чейинки салмак категориясында катышууда алгач 8-1 финалдык беттеште Япониянын балбаны Ицуки Йонаширону 6-4 эсебинде утту. Чейрек финалдык беттеште Украинанын балбаны Иван Залискону 11-0 эсебинде жеңип, жарым финалга чыкты. Жарым финалдык беттеште америкалык Джордин Ранейди 2-6 эсебинде утуп финалга жолдом алган. Ал эми алтын медаль үчүн беттеште Азербайжандын балбаны Хусейн Исмаиловту 5-1 эсебинде жеңип, өз салмагында дүйнө чемпиону болду. Ошондой эле 51 килограммга чейинки салмак категориясында Марлен Абдыраимов коло медальга ээ болду. Ошентип Кыргызстандын эркин күрөшү боюнча өспүрүмдөр курама жалпы командалык эсепте 104 упай топтоп 3-чү орунду ээледи. Мында 152 упай менен Америка биринчи, ал эми 2-чү орунду 132 упай менен Иран алды. Телеграм командасы аталган социалдык тармактагы негиздөөчү Павел Дуровко Францияда коюлган доо боюнча комментарий берди. Телеграм Европа биримдигиндеги бардык мунун ичинде санариптик кызмат боюнча мыйзамдарды бекем сактайт. Анын модерациясы тармактык стандарттарга жооп берет жана ар дайым өнүгүп турат. Телеграм тармагынын башка директору Павел Дуровтун жашыра турган эч нерсеси жок жана Европа боюнча көп саякаттайт. Платформа жыянын эси бул платформаны кыянаттык менен пайдаланат дегендери акылга сыйбайт деп айтылат билдирүүдө. Социалдык тармактын командасы кырдаалдын тез арада жөнгө салынышын күтүп жатканын айтты.